Ассаламу алейкум, биздин «Аалам кабар» Ютуб баракчабыздын көрүүчүлөрү жана ошондой эле жалпы эле Москва шаарында иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы, туугандар? Кайрадан эле биз, «Аалам кабар», сиздердин кызматыңыздарда. Бул чыгарылышта адаттагыдай эле кайрадан биз өзүбүздүн кыргыздардын дүкөнүн көрсөтөбүз Москва шаарынан. Бул дүкөндө кийим кеченин баары бар экен, мужской жана женский. Эгерде сиздерге кызык болуп жаткан болсо, биз адрестерини экран бетине коебуз, өзүңүздөр келип, өзүңүздөр каалаган товарларды алып кетсеңиздер болот. Ушул жерде иштеп жүргөн кыздар өздөрү сиздерге бааларын тааныштырат, туугандар. Андыктан ушул дүкөндү колдоп коюңуздар. Албетте, өзүбүздүн кыргыздардыкы, кыргыздарды колдойлу дегендей. Азыркы убакта көрүп турасыздар, бул жерде товарлардын бүт баардыгы бар экен. Ушул товарлардын баасы канчадан болот, ошол жогоруда айткандай, ушул жерде иштеген кыздар өздөрү тааныштырып берет. Анда эмесе бүт группаларга бөлүшөлү, мына ушул чыгарылышты колдоп коюңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарында биздин жердештер! Биздин «Тройка» магазинине куш келипсиздер. Бизде анда эмесе биз өзүбүздүн товарларыбызды көрсөтүп өтүп кетейин жекеден. Мындай болгон турецкий замочкалары менен жемпирлер бар. Булардын баалары 2,5дан. Мындай замочкалар, булар деле 2,5дан, турецкий. Бул жерден баштап курткалар, короткий курткалар болуп кетет. Баалары 2,5дан 5,5га дейин, доступно эле биздин ценалар. Мындай болгон 2,5 фабричный курткалар бар, пуховиктер бар. Мындай болгон 5000ден жакшы качестволордо курткаларыбыз бар. Бул жерде джинсылар, джинсылардын баалары 1300дөн 2200, 2,5га дейин. Бул жерде полуклассика шымдар бар, полуклассика мындай болгон утепленный, мындай качестволору жакшы, өтө жакшы. Булардын 3,5дан качестволор. Мындай болгон шымдар бар, полуклассика, мынакей, 3,5дан булардын ценалары. Өтө мындай кардигандар бар, 3000ден, качестволору өтө жакшы. Анда эмесе бул жердеги турецкий жемперлерибизге өтөлү. Анандай болгон воротниктер менен 2,5, турецкий булар, качестволору өтө жакшы. Түрдүү мындай ар түрдүү расцветкалары бар, мындай качестволору өтө жакшы. Булар 2000ден жемпирлер. Мынакей, бордовый цветтер бар, ар түрдүү расцветкалары бар. Мынакей, булар 2000ден. Мындай белый түстөрү бар, өтө жакшы. Бул жерде джинсыларды көргөзө кетейин. Зара джинсылар бар, банан, булар 2000ден. Мындай болгон түрдүү расцветкалары бар, 2200дөн булар. Мындай болгон North Face шымдар бар, джинсылар жакшы качестволордо, таза хлопоктар булар. Джинсылардын түрлөрү өтө көп бизде. Мындай банан джинсылар. Биз постоянно Кыргызстандан деле, Турциядан келет бизге, Кыргызстандан алдырабыз. Мындай болгон полуклассика шымдар бар, прямой шымдар бар, 2700дөн, качестволору өтө жакшы. Мындай курткаларды көрүңүздөр, 2,5дан, 3,5дан. Мындай болгон двухсторонний курткалар бар булардын, мынакей, качестволору өтө жакшы. Мындай булар деле двухсторонний. Мындай булар 3,5дан, мынакей, Найк фирмасынан. Булар деле 3500дөн. Бул жерде водолазкаларды көрсөтө кетейин, 1600дөн, расцветкалары көп, размерлери бар. Мындай 1600дөн булардын ценасы. Бул жерде деле водолазка бар, 1600 булар деле. Пальтолор 5500дөн, түрдүү расцветкалары бар. Мындай качествосу жакшы, турецкий бул пальтолор. Бул жака өтөлү эми. Бул жакта курткалар 2,5дан, мындай болгон курткалар, булар азыр скидка менен. Мынакей. Жаңы жылга карата бизде 10% скидка болуп жатат. Анда эмесе шашылып калыңыздар. Мындай болгон средний курткалар бар, булар 5000ден, качествосу өтө жакшы, холофайбер. Мындай болгон 2,5дан курткалар бар, мынакей средний курткалар, качествосу өтө жакшы, мынакей. Узун куртка издесеңиздер, мынакей, 5600дөн, булардын качестволору деле жакшы. Бул жерде триколор мындай болгон утепленный, булар 2000ден, булардын түрдүү расцветкалары бар. Мындай болгон шымдар бар, булар деле утепленный, без гамаш кийесиздер булдарды. Бул жерде расцветкалар өтө көп. Курткалар мынакей, 5600дөн, качестволору жакшы өтө. Мындай болгон короткий курткалар Найк фирмасынан, булар деле ценасы 4200дөн. Мындай полуклассика, классика кийген мырзаларга, булардын ценалары 3200дөн, 4200дөн, өтө сонун качестволор да, рубашкалар менен кийгенге өтө сонун. Эми бул жерде шымдарга өтөйлү. Бул жерде жаңы поступление, биз Кыргызстандан алдырганбыз бул шымдарды. Мындай болгон өтө сонун полуклассика мырзаларга, булар деле утепленный. Мындай болгон шымдар, булар 2,5дан, 2000ден, өтө сонун качестволордо. Мыналарды көрсөңүздөр, расцветкалары өтө көп, булар утепленный. Бул жака өтөлү эми. Бул жерде деле полуклассика шымдар, мынакей, түрдүү расцветкалары менен, булар деле 2,5, өтө көп бизде мындай болгон шымдар. Триколор без манжет, манжет менен издесеңиздер. Бул жерде шымдар мындай болгон 1800дөн, мындай шымдарыбыз бар, өтө сонун качестволордо, Кыргызстандан келген, 1800дөн, баалары доступно, өзүңүздөр келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Бул жерде шымдардын расцветкалары өтө көп бизде, өтө сонун качестволордо, мынакей банан шымдар. Бул жерде безрукавкалар, мындай болгон двухсторонний безрукавкалар бар, булардын 2,5дан, 2000ден баалары, расцветкалары өтө көп, размерлери деле бар. Мындай болгон баллонный, капюшон, без капюшон алып койсоңуздар болот, баалары 2000ден. Бул жерде сумкалар, бул жерде, бул жакта деле триколорду көрсөтө кетейин. Мындай болгон 2000ден триколор бар, без манжет, булар түлөбөйт, эч нерсе болбойт, качестволору жакшы, двухсторонний. Бул жерде асты үстү менен спортивный шымдар, үстү менен бир чекеден көрсөтө кетейин, 4,5дан, булардын расцветкалары өтө көп, мындай болгон, мынакей ушундай жашыл цвети бар, кара аралаш, North Face фирмасынан, асты үстүлөрү менен. Бул жерде худилер, расцветкалары өтө көп, мындай болгон курткалар бар бизде, булар азыр скидка менен 2000 болуп калат. Мынакей булардын кызыл, көк түстөрү бар, размерлери бар, асты үстү менен, булар 3,5дан, өтө жакшы качестволордо, мынакей расцветкалары көп, өтө кара цветтер бар, мындай болгон 3,5дан, асты үстү менен. Бул жерде толстовкалар, расцветкалары көп бизде, мындай Гап фирмасынан, булар 2000ден, толстовкалардын баары 2000ден. Мындай болгон утепленный жакшы худилер бар. Бул жакта обувьтар, мужской обувько өтөлү. Бир чекеден көрсөтө кетейин, мындай болгон узун сапожкалар бар бизде, качестволору өтө жакшы. Мындай болгон мырзаларга 3000ден булардын баалары. Термо обувьтар деле бар бизде, мындай болгон термо кроссовкалар, вьетнамскийлер, рульда жүргөн мырзаларга жакшы, качестволору өтө жылуу болот, иштери жылуу болот, суу деле өткүзбөйт булардын. Мындай болгон дагестанский обувьтарыбыз бар, жакшы качестволордо, кожанкалар. И мындай болгон без мех, качестволору өтө жакшы, булар 2900дөн баалары. Мындай ичи жүндөр 3,5дан. Бунун расцветкалары өтө көп, мындай баардык размерлери бар. 3,5дан булар обувьтар. Летний обувьтарга деле скидка болуп атат азыр 10%. Бул жакта женскийди көрсөтө кетейин. Азыр бизде женскийде распродажа жүрүп жатат, анда эмесе шашылып калыңыздар. Мындай болгон джинсылардан баштайлы, 2000ден мындай прямой джинсылар. Бул жерде сумкалар 1600дөн 2,5га дейин. Джинсылар түрдүү расцветкалары бар, размерлери бар. Бул жерде худилер 1600дөн, скидка жүрүп жатат баарына. Мындай болгон двойкалар бар, 3,5дан булардын баалары, скидка менен 2,5 болуп калат. Бул жерде обувьтарды көрсөтө кетейин. Женский мындай обувьтар бар, 3000ден булар. Мынакей, качестволору өтө жакшы кроссовкалардын, түрдүү расцветкалары бар, размерлери бар. Мынакей, мындай кедалар бар, өтө сонун кроссовкалар бар айымдарга. Бул жерден көрсөтө кетейин, костюмдар женский, мындай вечерлерге кийгенге мындай кожанкалар бар, булар 2000ден. Бул жака өтөлү. Мындай классика шымдар бар айымдарга, мындай болгон жылуу, жакшы качестволордо, манжети менен и без манжет, булардын баалары 2000ден. Өтө сонун кашемир, мындай болгон клеточный кофталар бар, булардын баалары деле 2000ден, сонун качестволордо. Кардигандар мындай 1800дөн булар, бунун эки расцветкасы бар, анан көк, булар 1800дөн. Айымдарга көйнөктөр мындай болгон, качестволору жакшы, булардын баалары 2000ден, 2,5дан. Бул жерде жемпирлер, кофточкалар мындай 1,5дан, өздөрүнүн баалары 2000ден, 2,5дан, скидка менен 1800, 1500 болуп калат. Мындай кофточкалар, водолазкалар мындай 1000ден болгон, расцветкалар бар. Сумкалар бул жерде деле, короткий кофточкалар бар бул жерде, мындай 2000ден, 1,5 болуп калат булар скидка менен. Мындай түрдүү расцветкалар бар. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, лайктан басып, группаларга жөнөтүп коюңуздар. Анда эмесе, сиздерди өзүбүздүн «Тройка» магазинде күтүп калабыз. Туугандар, мынакей, жогоруда ушул жердеги бүт товарларды ушул жерде иштеген кыздар тааныштырды. Мен айта кетейин деген нерсе, мына ушул жерлердеги товарлардын көпчүлүгү Кыргызстандан келет экен. Албетте, өзүбүздүн товарларды өзүбүз колдобосок, башка ким колдойт? Ушундай бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз, өзүбүздүн кыргыз дүкөндөрүн колдоп калайлы. Мен сиздерге мына ушул дүкөндү сунуштайм. Көрдүңүздөр, товарлар дагы аябай жакшы, эң биринчи Кыргызстандан келет экен товарлар. Андыктан бүт группаларга бөлүшөбүз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин биз, «Аалам кабар», сиздердин кызматыңыздардабыз.